Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Ош шаарынын тургундары! Мына биз азыр өзүңүздөр көрүп тургандай Ордолу Ош шаарында жүрөбүз. Буюрса, Нооруз майрамынын урматына, Нооруз майрамынын ушул жалпы элибизди куттуктоо максатында көп кырлуу талант, кооздуу ырчы, пародист, обончу, көп номинация жеңиштердин ээси. Том и Джерридин автору. Том и Джерринин Кыргызстандагы которулушунун автору Канатбек Шанаевдин концертин уюштуруп жүрөбүз. Барыңыздар, келиңиздер, эс алып кетиңиздер. Бешенени тырыштырып, бир нерседен кур калып калгансып эле капа болуп жүрө бербей, концертке келип эс алып кетиңиздер деп эле угуша баштайм. 19, 20, 21-март, Ош улуттук кыргыз драма театрында. 15 жыл сахнада тезек терип жүрүпмүнбү, келсең көрөсүң аттуу өзүм да угуп эле күлкүлөр бар. Достор, андыктан баарыңыздарды концертке чакырабыз. Концерт албетте өтө сонун деңгээлде өтөт. Үй бүлөңүздөр менен келип, эс алып, чээрди жазып жана ошондой эле маданият кызматкерлерин, мына ушундай жаш таланттарды колдоо максатында келип эс алып кетиңиздер, сиздерди күтөбүз. Жаштар келсин бийликке, жаштар келсин, кудумдар, жаштар келсин.